Үстүздөгү жылдын январь-апрель айларында Кыргызстанга чет жактан 759,2 миллион доллар келип түштү. Бул туурасында Улуттук банк билдирди. Кеп жеке жактардан акча которуу системасы аркылуу гана жөнөткөн каражаты тууралуу болууда. Өткөн жылы ушул мезгилде 534 миллион доллар келип түшкөн. Белгилей кетсек, былтыр пандемияга байланыштуу акча которуунун көлөмү кескин азайып кеткен. Азыркы тапта өнөктөш мамлекеттерде бир топ карантиндик чектөөлөр алынды. Буга чейин акча которуулардын эң жогорку чеги 2019 жылы катталып 740 миллион долларды түзгөн. Мигранттардын акчасы болжол менен өлкөнүн ички дүң продукциясынын 1/3 бөлүгүн түзөт.